Саламатсыңарбы балдар? Силерде буга чейинки билимдин көптөгөн запасы менен жалпы биологияны окуп баштайсыңар. Биология башка илимдер сыяктуу бүт адамзаттын билимине негизделген. Силердин билимиңер, жашооңор түздөн-түз же кыйыр түрдө ушул таң калыштуу жана кызыктуу биология илими менен байланыштуу. Эгерде силер биологияны окуу же изилдөө учурунда биология бул абстрактуу түшүнүктөр жана мыйзамдар жөнүндө эмес, силер жөнүндө, силердин жашоо жана келечегиңер жөнүндө элем деп ойлосоңор, анда бул сабактар силер үчүн деп ишенгиле. Анда эмесе, силерге биологияны изилдөө ишинде ийгиликтерди каалайм. Биздин бүгүнкү сабак жалпы биологиянын милдеттерин аныктап, тирүү организмдердин классификациясын талдап, жана вирустарга мүнөздөмө берүү болмокчу. Баарыбызга белгилүү биология грек тилинде тиричилик логос илим дегенди түшүндүрөт. Ал эми бул аталышты биринчи жолу эки башка өлкөдө жашаган француз окумуштуусу табиятчы Жан Батист Ламарк жана немец табиятчысы философ Готфрид Рейнхольд Тревинарус 1802 жылы сунушташкан. Балдар, силер окуй турган жалпы биологиянын негизги милдетине көңүл буруп карайлыкчы. Демек, жалпы биологиянын негизги милдети организмдерди иретке салуу, түзүлүшүн, жашоо ыңгайлануусун, өсүп өрчүүсүн, таралуусун, көп түрдүүлүгүн, түпкү тегин, бири-бири менен болгон байланыштарын, пайдалуу жана зыяндуу жактарын жана башкаларын өзгөчөлүктөрүн изилдөө. Жалпы биологияда цитология, генетика жана селекция биотехнология илими менен дагы бир жолу таанышасыңар. Ал эми тиричилик бул өзүн өзү тейлөө, өзүн өзү жөнгө салуу жана өзүн окшошту жаратуу. Анда эмесе келгиле, балдар. Ушул тиричилик деген аныктаманы видео тасмасын көрүп алалы. Мисалы, бурчактын уругуна керектүү шарттар болсо эле, урук өзүн өзү тейлөөгө, өзүн өзү жөнгө салууга жөндөмдүү болуп, өсүп өрчүп тиричилигин улантат. Мындай процесс башка тирүү организмдерде дагы жүрүп турат, тынымсыз. Бирок ал ошол организмдин түрүнө жараша ар кандай формада жүрөт. Балдар, жандуу организмдер жансыз табияттан негизги белгилери менен өзгөчөлүнүп турары силерге белгилүү. Бирок ошондой болсо дагы, ал өзгөчө белгилерди эске алып түшүрүп кетиш керек. Экранга көңүл бурсаңар, алар зат жана энергия алмашуу, көбөйүү, тукум куучулук, өзгөргүчтүк, өсүү жана өрчүү. Жогоруда жандуу организмдердин негизги белгилеринен азыр экрандан зат жана энергия алмашуу процессине көңүл буралык. Жашыл өсүмдүктөр айлана чөйрөдөн органикалык эмес заттардан органикалык заттарды анын ичинен кычкылтекти бөлүп чыгарып жатканы байкалууда. Ал сууда эриген кычкылтекти жаныбарлардын пайдаланышы бул организмден экинчи бир организмге зат жана энергиянын өтүшү. Бул фотосинтез процесси деп билебиз. Ал эми жандуулардын дагы бир негизги касиеттерин бири өзүнө окшоштуу жаратуу процессине көңүл буралык. Организмдердин өзүнө окшоштуу жаратуу процесси өздөрүнөн кийин тукум калтыруу өзгөчөлүгү болуп саналат. Экрандан папоротник өсүмдүгүнүн өзүн өзү жаратуусу анын уругуна ыңгайлуу шарттардын болушунан урук жетилип андан ары өзүн өзү тейлөөгө, өзүн өзү жөнгө салууга жөндөмдүү болуп, өсүп, өрчүп, өзүнө окшошту жаратып, тиричилигин улантат.
Балдар. Ал эми жаныбарлардын дүйнөсүндө, мисалы, баканын өзүн өзү жаратуусу, анын жумуртка клеткасынын бир канча циклден өтүшү, көнөк баштын бакага айлануусу менен гана өзүн өзү жаратуусу ишке ашат. Мындан организмдердин өзүн өзү жаратуусу ар түрдүү формада жана татаал процесс экенин көрүүгө болот. Ал эми бул организмдердин өзүн өзү жаратуу процесси ар бир түрдүн жашоо шарттарына келип чыгышына жараша болот. Мына ушул организмдердин айлана чөйрөнүн ар түрдүү шарттарынан өзүн өзү жөнгө салуу, өзүн өзү тейлөө жана өзүн окшошту жаратуу процессинен жансыз табиятта организмдердин көп түрдүүлүгү пайда болуп турат. Ал эми мына ушундай организмдердин көп түрдүүлүгүн изилдөөчү илим систематика деп аталат. Систематика азыркы учурда жашап жаткан жана жок болуп кеткен организмдерди сүрөттөө жана топторго бөлүү, алардын ортосундагы байланыштарды түзүү жана алардын жалпы жана өзгөчө касиеттерин жана сыпаттарын тактоочу биологиянын бөлүмү. Азыркы учурда окумуштуулардын аныктоосу боюнча тирүү организмдерди бир канча дүйнөчөлөргө бөлгөн. Ошол тирүү организмдер вирустарга, прокариотторго, эукариотторго, бактериялар, көк жашыл балырлар, өсүмдүктөр, жаныбарлар, козгарындар. Кайра да түшүндүрүп кетейин балдар. Демек, вирустарга вирустар, ал эми прокариотторго бул көк жашыл балыр менен бактерия, ал эми эукариотторго бул өсүмдүк, жаныбарлар жана козгарындар кирет. Ал эми ошо прокариотторго клеткасындагы ядросу калыптанбаган организмдер, ал эми ядролору калыптанган организмдер деп билебиз. Учурда жер бетинде тирүү организмдердин 2,5 миллиондон ашык түрү кездешет. Ушунча организмдерди балдар окуп үйрөнүү албетте татаал. Ошондуктан бул маселени систематика илеминин биологиялык номенклатурасы организмдердин дүйнөсүн ажыратып таанууда көмөк көрсөтөт. Жогоруда биологиялык номенклатура сунушталган силерге. Ошол жогорудагы организмдердин классификациясындагы прокариотторго, эукариоттор жана вирустарга жараша алардын бирдиктери алмашып турат. Мисалы, экрандан өсүмдүктөрдө тип бирдиги жок. Ал эми жаныбарлар дүйнөсүнүн бирдигинде тип, типче бирдиги бар. Кайсы бир организмдердин түрү жок болуп кеткен учурларда номенклатурадагы бирдиктерди систематика окумуштуулар алмаштырууга туура келет. Эл аралык түрлөрдүн аттары үчүн латын тили колдонулат. Түрдүн толук аталышында түрдү сүрөттөгөн илимпоздун аты, жөнү, ошондой эле сүрөттөлгөн жылы жарыяланат. Балдар, жогоруда тирүү организмдердин классификациясы түр түшүнүгү менен далилденип турат. Ошондуктан түрдүн аныктамасына көңүл бургула. Түр тукум кууган түзүлүштүк, физиологиялык жана биохимиялык белгилери менен окшош болгон аймакта же өсүп жетип жашап, бири-бири менен кайчылашып, арбын тукум берген жандыктардын тобу болуп саналат. Ал эми организмдердин түрү боюнча 11-нчи класстын курсунда толугураак таанышасыңар. Thank you.
Балдар, жогорудагы тирүү организмдердин классификациясына вирустар да кирерин белгилеп кетпедик билек. Ошондуктан сабактын кийинки бөлүгү вирустардын тиричилигине мүнөздөмө берип алалык. Анда эмесе экрандан демек вирустар деген эмне экен? Вирустар латин тилинде вирус у клеткасыз түзүлүштөгү тирүү жандыктар тобуна кирет. Ал эми вирустарды 1892 жылы орус окумуштуусу Дмитрий Иосифович Ивановский ачкан. Вирустарды жарык микроскоп менен көрүү дээрлик мүмкүн эмес. Вирустар өтө жөнөкөй түзүлүшкө ээ. Алар нуклеин кислотасынан ДНК же РНК-дан, капсидтен, белоктон, липид калкчасынан же оболочкадан турат. Ал башка клеткага караганда жөнөкөй бөлүкчөлөргө окшош. Вирустар өсүмдүктөрдүн жана жаныбарлардын жана адамдардын клеткаларында гана көбөйүп, ар кандай ооруларды жаратат. Вирус клеткага кирип, аны өзүнө баш ийдирип, жаңы вирустук бөлүкчөлөрдү чыгарууга мажбур кылат. Ал клетканын өлүшүнө алып келет жана бошотулган вирустук бөлүкчөлөр жаңы клеткаларды жуктурат. Вирустар адамда көптөгөн ооруларды пайда кылып, мисалы грипп, таажы вирустары, илдети, кызамык, чечек, полиомиелит жана башкалар. Балдар, ал эми мына ушул таажы илдетинен сактануунун жолдорун так аткарып жүрсөк, ал үчүн видео тасмага көңүл буруп алгыла. COVID-19 жакында аныкталган коронавирус пайда кылган инфекциялык илдет. Коронавирустун бул түрүнө адам баласы биринчи жолу чалдыгып жатат. COVID-19 кабылган адам чөчкүргөндө, жөтөргөндө же сүйлөгөндө чачыраган шилекей, майда бөлүкчөлөр аба аркылуу башка адамга жугушу мүмкүн. Абага аралашкан тамчылар жанында турган адамдын оозуна же мурдуна кириши мүмкүн. Ал тамчылар чоң аралыкка жете албайт. 1 метрдей жерге жетип, ылдетишет. Ушул себептен адамдан адамга вирус негизинен жакын турганда жугат. Вирус бир нерсенин үстүнө түшкөндө канча убакыт жашары азырынча так белгисиз. Андыктан айланадагы буюмдарды өзгөчө COVID-19 чалдыккан бейтаптын айлана тегерегин тез-тез дезинфекциялап туруу керек. Кол менен көп нерсени кармагандыктан вирус адамдын колунда калышы мүмкүн. Көздү, мурунду, оозду кол менен аршып агыла. Болбосо вирус организмге кирип кетиш ыктымал. Жөтөлгөндө же чүчкүргөндө мурунду же оозду колдун бүгүлгөн жери же бир жолу колдонулган салфетка менен жаап тургула. Пайдаланылган салфетканы дароо кап-кабар таштанды чиреке ыргытуу абзел. Коронавирустун жайылышын алдын алуу үчүн колду спирт кошулган каражаттар же самун менен жакшылап жууп, тазалап турууну унутпагыла. Ошондо гана вирустан арылса болот. Өз ден соолугуңузга кам көрүп, COVID-19 жайылышын алдын алууга салым кошуңуз. Балдар, бүгүнкү сабакты суроолор аркылуу талкуулап алалы. Анда эмесе экранга көңүл буруп, суроолорду окуп алалы. Биринчи суроо: табиятта организмдердин көп түрдүүлүгү эмнеге алып келет? Мына ушул суроого жоопту издейли. Демек, бул суроонун жообу жердин бетинде тиричиликтин уланышына алып келет. Ал эми экинчи суроого көңүл бурсак, бул суроодо вирустарды эмне үчүн тиричиликтин клеткасыз формасы деп аташат? Жообун карап көрөлүкчү. Демек, вирустарды, демек, организмдеги клеткага киргенден кийин гана жашоо белгилерин көрсөткөн кичинекей клеткасыз формалар. Вирустар клеткалык түзүлүшкө ээ болбогондуктан клеткасыз жашоо формалары. Булар ар кандай организмде, ар кандай формага өтүп, мутацияланат. Эми балдар, үчүнчү суроого көңүл буралы. Үчүнчү сурообуз: бул вирус клетканын жашоо тиричилигин бузат. Себеби эмне болду экен? Жообун карап көрөлү. Демек, нуклеин кислотасы кабыл алган клеткага кирет, клетка көбөйүү жөндөмүн жоготот, кабыл алуучу клеткадагы митохондрияны жок кылат, ДНК, фагы өзүнүн белок молекулаларын синтездейт. Мында демек, кайсы туура жообу болду экен? Демек, балдар, бул суроонун жообу албетте ДНК-дагы фаг өзүнүн белок молекулаларын синтездейт. Ошондуктан ал тиричилигин
başka organizmdin tirikчилигин бузат. Андан кийинки акыркы суроого көңүл буралы. Бул суроо демек вирустар көбөйөт. Кайсы учурда көбөйөт экен? Азыр варианттарын карап көрөлү. Ээсинин клеткасында гана өз алдынча А жана Б варианттары жана Г варианты көбөйүүгө жөндөмсүз. Демек, вирустар кайсы учурда көбөйөт экен? Ээсинин клеткасында гана көбөйөт. Балдар, бүгүнкү сабак боюнча дагы кошумча маалыматтарды экрандан Билим Булагы сайтынын биология баракчасынын вирустар дүйнөсү баракчасын пайдалансаңар болот. Балдар, ушуну менен бүгүнкү сабак аягына чыкты. Кайрадан жолукканча саламатта болгула.